Президент Садыр Жапаров 12 февральда расмий сапар менен Будапешт шаарына барды. Мамлекет башчысынын учагы Ференц Лист атындагы эл аралык аэропортко кондо. Аэропортто килем төшөлүп, ардак кароол тизилди. Президентти Венгриянын президенттик администрациясынын башчысы Геркели Эклер тосуп алды. Расмий сапардын алкагында мамлекет башчысы Венгриянын жогорку жетекчилиги менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү өткөрөт жана ошондой эле өлкөнүн бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрү менен жолугушуу жана башка расмий иш-чаралар пландалган. Сапардын алкагында бир катар эки тараптуу документтерге кол коюу пландаштырылган. Министрлер кабинетинин төрагасы Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров Дубай шаарына иш сапары менен келди. Иш сапардын жүрүшүндө министрлер кабинетинин төрагасы бүткүл дүйнөлүк өкмөттөр саммитине жана туруктуу өнүгүүнүн максаттары аракетте ашыктандыруучу диалогторду тездетүү панелдик сессияларында сөз сүйлөйт. Мындан тышкары Бириккен Араб Эмиратынын жетекчилиги менен бир катар эки тараптуу жолугушуулар пландаштырылган. Белгилей кетүүчү жагдай, бүткүл дүйнөлүк өкмөттөр саммити 13-15 февраль күндөрү келечектин өкмөттөрүн түзүү урааны астында өтөт. Иш-чарага бир катар мамлекеттердин президенттери, өкмөттөрдүн жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрү катышат. Саммиттин программасында 200-дөн ашуун сессияны өткөрүү жарыяланган жана 300-дөн ашуун баяндама окулат. Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары Түркияда урандылардын астынан 4-чү жаранды аман-эсен куткарышты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, кыргызстандык куткаруучулар кыйрап калган 12 кабаттуу үйдүн эң астыңкы кабатынан дагы бир жаранды тирүү алып чыгышкан. Буга чейин Түркияда Кыргызстандын куткаруучулары урандылардын астынан 16 жаштагы баланы, 22 жаштагы кош бойлуу кызды жана 7 жаштагы баланы аман-эсен куткарышкан. Эскерте кетсек, 6 февральда таңга жок Түркия жана Сириянын аймагында 7-8 балга жеткен катуу жер титирөө катталып бир нече шаар кыйраган. 13 февраль түнкү саат 2:17 өткөндө кыргыз куткаруучуларына да 4-чү эрдик жасады. Түркиянын биринчи кабаттан эң астынан 6 сааттан бери ушундай тынымсыз эмгек жасап атып биздин куткаруучулар тирүү алып чыгышты. Азыркы убакта жаңы эле тез жардам кызматына өткөрүп берди. Ушуну менен Кыргызстаныбыздын жеңиши менен баардыгыңыздарды куттуктайбыз. Жалпы саат 9:00 табышкан экен биздин кыргыз жигиттер. Мынакей саат 9:00 баштап 6 саат иштешип, 6 сааттын ичинде алып чыгышты. Бул жерде бордош Түркияга жардам бергени келген биздин жигиттер кыргыз мамлекети үстүн, кыргыз эли үстүн жүзү болуп бүтүн дүйнө карап турат. Бүтүн бордош элдери үз карап турат. 12 февральда президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен Түркиядагы жер титирөөнүн кесепеттерин жоюуга издөө куткаруу иштерине жардам берүү үчүн куткаруучуларды узатуу иш-чарасы өттү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Манас аэропортунда куткаруучуларды жөнөтүү үчүн атайын борт уюштурулуп, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев, Түркиянын Кыргызстандагы элчиси Ахмет Садык Доган катышты. Куткаруучуларды узатып жаткан өзгөчө кырдаалдар министри Бобик Ажикеевдин айтымында табигый кырсыктан жабыркаган боордош Түрк элине колдоо көрсөтүү үчүн биринчи атайын учак менен 50 куткаруучу, 6 дарыгер, боз үй тигүүчүлөр, 75 боз үй жөнөтүлдү. Ал эми калган куткаруучулардан турган атайын топ боз үйлөр, дарылоого тиешелүү медициналык буюмдар, кийим кече жана биринчи кезекте зарыл болгон керектүү буюмдар келе жаткан жуманын шейшемби күнү жеткирилмекчи. Белгилей кетсек, өзгөчө кырдаалдар министрлиги Кыргызстандын Түркиядагы элчилиги жана табигый кырсыктарды жана өзгөчө кырдаалдарды башкаруу башкармалыгы менен тыгыз кызматташтыкта иш алып барууда. Кыргызстандыктар катуу жер титирөөдөн жабыркаган Түркиянын жашоочулары үчүн 6 тонна гуманитардык жардам жөнөтүштү. Түркиянын Кыргызстандагы элчилигинен билдиришкендей, чогулган кум жардам Түрк авиалиниялары жана Пегасус авиакомпаниялары аркылуу жөнөтүлдү. Биз кыргыз элине, өкмөтүнө жана Кыргызстандагы диаспораларга көрсөткөн жардамы жана колдоосу үчүн ыраазычылык билдиребиз деп айтылат маалыматта. Белгилүү болгондой, элчиликте гуманитардык жардам чогултуу боюнча иштер уланууда. Акыркы маалымат боюнча жер титирөөдөн 24617 адам каза таап, жабыркагандар 80000ден ашты деп билдирет Кыргызстандын Түркиядагы элчиси Руслан Казакбаев.
Талас областындагы көрүүсү начар жаштарга жакшы мүмкүнчүлүк түзүлдү. Алар үчүн атайын долбоор иштелип чыгып, көзү азиз аялдарды колдоо коомдук кайрымдуулук фонду тарабынан ишке ашырылууда. Долбоордун алкагында жаштар ашпозчу, тигүүчү, фитнес-тренер жана башка кесиптерге акысыз окуй алышат. Жыйынтыгында практикадан өтүшөт жана сертификатка ээ болушат. Мындан тышкары долбоор жумуш менен камсыз доого дагы көмөктөшөт. Башкы максаты көрүүсү начар жаштарды колдоо болуп саналат. Негизи өзү 40 эле киши. Ошо 40 кишинин арасында ошо 40 алар өздөрү ичинде бөлүшүп атышат да, кандай азыр баягы тандалып аткан учуру, таптакыр көзү азиз эмес, бирок баягы жумушка профессияны алып кеткен специалисттер керек болуп атат да бизде данный момент. Теорияда болот, обязательно практикада келет. Биз окутуп атабыз, көрүп атабыз. Бул кафе, например, повар болсо дагы кафеге орноштурабызбы. Компьютерный курс болсо ошо жерде эле дизайн, веб-дизайндерге баягы все равно будем трудоустраивать. Основная цель бул трудоустройство бул проекттин. Долбоордун талабына ылайык Талас облусунан 18 жаштан 35 жашка чейин 40 адам тандалган. Ар биринин көзүнүн көрүүсүндө мүчөлүштүктөр бар деген маалыматы бар. Алардын бири 20 жаштагы студент Кымбат Молдокараева. Долбоорго катышып, өзү кыялданган кесибине ээ болгусу келет. Мен изготовление полуфабрикатов тандадым. Мага жаканы после сабактан кийин биз калган графикте окуй алабыз жана кандай десем, тынымсыз окуу. Бир жума болсо, 6-чы жана 7-чи күндөрү биз окубайбыз. 5 күн после сабактан кийин келип, өзүбүз тандаган направленияда окуйбуз. Жөн эле убакыт кетип атат деп бош эле окуп койбостон, бул проекти бүткөндөн кийин биз сөзсүз түрдө иштешибиз керек же өз бизнесибизди ачышыбыз керек да. Аталган долбоор Америка Кошмо Штаттарынын Кыргызстандагы элчилиги тарабынан каржыланууда. Элчиликтин кызматкери Нолен Джонсон бүгүн Талас шаарында болуп, долбоордун катышуучулары менен жакындан таанышты. Это проект очень важен, потому что бул өзгөчө долбоор, көзүнүн көрүүсүн начар жаштарга жардам берүүгө, аларга колдоо көрсөтүүгө багытталган. Ачык айтканда, мамлекет баарын өзү кылганга жетишпейт. Ошол үчүн мамлекетке жарандык коомдон, эл аралык уюмдардан жана биз сыяктуу өнөктөштөрдөн жардам керек. Бул долбоор Америка элчилигинен каржыланып жатат. Жыйынтыгында катышуучулар өздөрү каалаган кесиптерге ээ болуп, коомдон ордун табат деп ишенем. Хороший опыт. Көзүнүн көрүүсү начарлаган жаштарга жардам берген долбоорду Талас шаардык мэриясы колдоду. Жергиликтүү бийлик кызматташтыкта болуп, жаштарды колдоого көмөк көрсөтөрүн билдирди. Долбоорду ишке ашырып жаткандар эң биринчи эле долбоорду башталганда бизге кайрылган. Ушундай көрүүсү начар 35 жашка чейинки жаштарды тартып берсеңиздер деп. Социалдык өнүгүү башкармалыгы менен биргеликте аныктап, анан кийин бизге кайрылган жана аз камсыз жардамга муктаж үй бүлөлөрдүн арасынан дагы ушундай көрүүсү начарлаган муктаж жаштарды ушул долбоорго тартууга биз жардам бердик. Бир эле ушул көрүүсү начар адамдар менен иш жүргүзүп аткан жокпуз. Мындан тышкары биздин Талас шаарында дудуктар коому да бар. Ал жаштар менен дагы иш жүргүзө баштадык. Анын дагы жыйынтыктары жакын арада чыгат буюрса. Жолугушуунун жыйынтыгында Талас шаардык мэриясы жана көзү азиз аялдарды колдоо кайрымдуулук фонду кызматташтыкты мындан ары дагы улантуу максатында меморандумга кол коюшту. Ага ылайык тараптар Таластагы көрүүсү начар жаштарды окутуу жана жумуш менен камсыз кылуу багытында иштерди алып барышат.